Кыргыз Өзбек эл аралык университети 2026-27 окуу жылына абитуриенттерди кабыл алууну биз баштадык. Биздин дарегибиз Юго-Восток кичи районунда жайгашкан Насир Инсанов көчөсү, 79/2, экинчи имаратыбызда кабыл алабыз. Бизде азыркы убакта кабыл алуу иштери биздин экинчи имаратыбызда жайгашкан фойебизде жүрүп жатат. Бул жерде биз абитуриенттердин документтерин кабыл алып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, консультацияларды берип жатабыз. Азыркы учурда жогорку кесиптик билим берүү программалары боюнча жалпы бизде беш факультет, кесиптик орто билим берүү программа боюнча төрт колледжге азыркы учурда келген абитуриенттерге түшүндүрүү иштерин, консультацияларды каттоо эрежелери боюнча түшүндүрүп жатабыз. Анда бизде ошол босого балл, кирүү тартиптери боюнча бизде Исаев Данияр агайыбыз кененирээк маалымат берсе. Быйылкы окуу жылына, 2026-2027 окуу жылына Илим, жогорку билим берүү жана инновациялар министрлиги негизинен босого балдарды бекитилди. Анын негизинде жогорку кесиптик билим берүү, бул жогорку окуу жайларына педагогикалык эмес кесиптер боюнча, багыттар боюнча 110 балл деп бекитилди. Ал эми педагогикалык багыттарга келишимдик негизде 115 баллдан жогору, ал эми гранттык негизде 130 баллдан жогору. Ошол мезгилде тандаган предмети 60 баллдан жогору болуш керек. Ал эми эл аралык медицина факультетине келишимдик багыттар боюнча 110 баллдан жогору, кошумча химия, биология адистик предметтер боюнча 60 баллдан жогору болуш керек. Ошондой эле орто кесиптик окуу жайлар бар, бул колледждер. Бул жерде жалпы босого балл 90 балл деп бекитилди. Анан керектелүүчү документтер боюнча айта кетсек, бизде абитуриенттер келгенде биринчи билими тууралуу документ болуш керек. Бул ошол эле аттестат же дипломдун түп нускасы, андан кийин паспортунун көчүрмөсү, алты даана сүрөт, бул 3-4 өлчөмүндөгү. Андан кийин ошол ЖРТнын сертификатынын түп нускасы болуш керек. Уул балдар боло турган болсо, аскердик күбөлүгүнүн оригиналы же көчүрмөсү болсо жетиштүү. Биздин университет тууралуу толук маалымат ала албай жатсаңыздар же болбосо биздин университет тууралуу маалыматты кайсыл жерден издейм деген суроолор боло турган болсо, kmu.kg сайтынан ала аласыздар. Ошол эле учурда ошол жерде биздин социалдык тармактарыбыз бар: Facebook, Instagram, Telegram. Ошол жерлерде толук маалыматтарыбыз камтылган. Жана ошондой эле сайтка киргениңиздерде эле сайттын башкы бетинде КМУ прием kg деген сайтыбыз бар. Ошол сайттын ичинен буклеттердин ичинен направленияларды, багыттар боюнча маалымат ала аласыздар жана кайсыл документтер керектелет, кандай документтерди алып келесиздер, ошолор тууралуудан толук маалымат алсаңыздар болот. Жана ошондой эле КМУ kg десеңиздер, биздин Ютубтан сайтыбыз чыгат. Ал жерде биздин университеттин иш ишмердүүлүгү камтылган. КМУ прием kg сайтына киргенде аягына түшсөңүздөр, контакт номерлерибиз бар жана ошондой эле адрестерибиз камтылган. Урматтуу абитуриенттер, биз сиздерди күтөбүз. Кыргыз Өзбек эл аралык университети Ош шаарында жайгашкан эл аралык университет болуп саналат. Бизди тандасаңыздар, адашпайсыздар. Биз замандын талабына жооп берген окуу жайбыз. Анда эмесе биздин кабыл алуу ишмердиги башкы имаратта да жүрүп жатат. Ал боюнча кесиптешим Тиленбаев Кутман маалымат берип өтсө. Рахмат, кесиптеш. Ошондой эле кабыл алуу ишмерчемдери биздин башкы кеңседе жүрүп жатат, Кооператива 27 дарегинде. Абитуриенттерди кабыл алуу эртең мененки саат 8:00дөн кечки саат 17:00гө чейин жүрүп жатат. Урматтуу абитуриенттер, келиңиздер.